Кичинекей балдар, булар дили таза болот, булардын жүрөгү таза болот, тилиндеги нерсесин айтат да. Анан булар абдан бир, орусча айтканда, аябай мындай благодарный болушат да аябай. Чоңдорго менен деле иштеп, алып барып иштеп жүрдүк. Бизде мини футбол, футзал деп койчу, ошолдо командабыз бар болчу. Кыргызстан экинчи, үчүнчү орундарды алып жүрдүк. «Жетиген» деген клуб бар эле. Анан кийин алар чоңдор менен, ушул кичинекей наристелер менен иш алып барган абдан чоң да айырмасы. Себеби дегенде, булар, айтып атпаймынбы, аябай таза, дили таза болот. Бир футболка алып калса же болбосо бир башка бир мелдештерге барып калса, аябай унутпай, ошону «Бакыт байке» деп келип, чуркап, кучактап, бетиңен өбүп, аябай ошондон рахат алам да мен ошо кичинекей балдардан. Өзүңөр көрүп тургандай, ушул кичинекей балдар менен иштейбиз. Эми бир 5-6 жылдай болуп калды, жалаң ушул кичинекей балдар менен келечекте муунга колубуздан келишинче ушул пайдубалын, бүгүнкү күндө ушулардын пайдубалы бекем болсо экен, имандуу болсо экен, ушулар чынчыл болсо экен, ушулардан бир жакшы келечектеги мелдештерди, дүйнөлүк ареналарды жеңсе экен, олимпиаданы багындырса экен, Кыргызстандын желегин желбиреткен мыкты мыкты инсандарды чыгарсакпы деген ошол ниетте ушул кичинекей балдарыбыз менен баягы иш алып барып келатабыз. Мен дагы кичинекейимде ошол күрөш менен машыгып, Көкөйдөн Таласта шаарына барып, ЖУШСда, билесиздер, таң атпай туруп ошол жака барып, бешинчи классымда баштагам. «Жетиген» клубубузду баштаганына бир 2015-жылы баштаганбыз, 7 жыл болуп калды. Бизден чыккан, биз Кыргызстандын чемпиондору болду, алдылар. Азыр алдылары Россияга иштеп, баягы чоңоюп, чоңоюп дегендей, уядан чыгып учуп кетишти көбү. Бирок артынан ушундай жаңы жаңы жаш жаш, кичинекей кичинекей балбандар келип, биздин катарыбызды толуктап атат. Азыр көрдүңүздөр, кичинекей бала, 5 жаштагы бала келип, азыр кандай мындай кичинекей балдарды дагы кээ бирлери баягы билесиң да, мунуку баладан бирдеңке чыгат болуш керек деп, мындай көзүң канып калат экен да. Балдар менен иштегенде билесиң, анткени мындай ал башкачараак болуп, баягы айткан нерсени, агайлардын айткан нерсесинен чыкпай, ошону кылып, кылганга аракет кылган балдар бар да, аракетчил балдар. Күрөш тармагында эле эмес, биз ушул балдар менен билим берүү тармагында да иш алып баратабыз. Бизде өзүбүздө «Билим тал» деген коомдук бирикмебиз бар. Ушул жакшы окуган балдарды ОРТга даярдап, китеп окутуп, ушундай иштерди алып барып, өзүбүзгө максат койгонбуз командабыз менен. Ошол максатыбызга, Кудай буюрса, келечекте Аллах Таала жардам берсе, ошол ишке ашырайлы деп ниет кылып жүрөбүз. «Билим тал» деген коомдук бирикмебиз бул дагы бир 4 жылга жакындап калды. Бул эң биринчи ушул балдарыбызды биздин өзүбүздүн айылыбызда ОРТга атайын даярдап, ошолдон баштап калган нерсе болчу. Анан кийин Талас областы боюнча балдар чакырып калышты, ошол спонсор болуп бересизби ушул китеп окутуу жаатында деп. Анан ал жака дагы катышып, өзүбүздүн салымыбызды кошуп, ошондон кийин бир аз өзүбүз билимдүү коом болмоюнча өнүккөн мамлекет кура албайт экенбиз. Депутат болгонго чейин жеке ишкерлик менен алектенип келдим. Акча алмаштыруу жайларынын ассоциациясын түзгөнбүз 2014-жылы. Ошол ассоциациянын төрагасы болуп 3 жылдай иш алып бардым. Анан «Арча бешик конушу» деген коомдун төрагасы болуп иш алып бардым, жалаң коомдук иштерде жүрдүм. Анан кийин Аллах Тааланын буйругу менен, жардамы менен, иншалла, эл колдоп, Талас элинен номер 21-округтан, Талас шайлоо округунан жалгыз мандаттуудан депутат болуп шайланып келдик. Бүгүн иш алып барып атабыз ошол жакта. Бала чагыбыз ошол кичи мекенибиз ошол Талас областында, Талас районунда Көкөй айылы деген бар. Ошол Көкөй айылында чоңоюп өсүп, чоң атам, чоң апамдын колунда тарбияланып, ошолор чоңойтуп, анан мамам бар, алар дагы көмөктөшүп, карындашым бар. Ошол эл көргөн турмушту мен дагы көрүп, ошол күнгө. Аллах Таала жеткизип келди. Арам нерселерди кылбаганга аракет кылса эле, адам баардык жагына жетишет, баардык нерсе болот. Мен мындай болбой кала турган нерсе эчтеке болбойт, Кудайга шүгүр. Эми бүгүнкү күндө мурдагы жаңы союз таркап, жаңы биз эгемендүүлүгүбүздү алган жылдарга караганда азыр, Аллага шүгүр, баардыгы жакшы. Эми адам өзүбүздүн баардыгы колубузда да, баары аракет кылып, жакшы болуп кетиш өзүбүздүн колубузда.